Мекенден алыста ооруга кабылып, кайсыл жакка барууну билбей жатасызбы? Анда бизге кайрылыңыз. Москва шаарындагы мекендештер үчүн баардык шарттары бар, жаңы технологиялар менен жабдылган Медикал Амир аттуу клиника өз ишин баштады. Бизде уролог, хирург, травматолог, гинеколог, невропатолог, лор терапевт, педиатр, стоматолог, дерматолог, косметолог жана УЗИ өз кызматтарын көрсөтөт. Ошондой эле бизде балдар үчүн атайын стоматолог, уролог иш алып барат. Сүннөткө отургузуу кызматы дагы бар. Жаңы технологиялар менен операциялар жасалат. Геморрой, паховая грыжа, атерома жана папиллома лазер жолу менен алынат. Тартынбай келе бериңиздер. Биздин дарек: метро Марино, улица Новочеркасский бульвар, дом 51. WhatsApp жана байланыш номерлер: +7 905 752 42 84, +7 905 750 49 84, +7 967 108 40 84. Клиника Медикал Амир мекендештер үчүн кам көрөт. Алмазбек Акунжанович, мен айтайын деген көйгөйлүү маселе бул бүгүнкү күндөгү Россия Федерациясында жүргөн биздин мигранттар боюнча. Азыр мен жанагы күнү дагы айтып кеттим эле, мобилизация болгондон бери чоң паника болуп атат. Биздин азыр акыркы маалыматтар боюнча биздин кыргыз жарандарына дагы повесткалар келип баштады. Мен телефонума азыр мен жеке өзүңүзгө дагы берейин. Кыргыз жарандарына повестка келип, уже эки факт катталып атат. Ошол боюнча элчиге, Клара Самат айымга маалымат берсе. Биринчи кезекте алар айтышып атат, биздин Тышкы иштер министрлиги менен биргеликте иш алып барып, алардын макулдугун алып туруп, анан элге түшүндүрүү иштерин жүргүзөт экен. Алар сөзсүз түрдө кыска аралыктын ичинде түшүндүрмө берип, бир биздин миграцияда жүргөн жарандарыбызга түшүндүрмө берип койсо. Себеби ал жерлерде биздин чоң көйгөй болуп, ар кандай эмне кылышын билбей атат, же кетишин билбей атат, же калышын билбей атат. Ошого биздин райондор, ар бир райондогу район коомдору бар, ошол коомдун жетекчилерин кабыл алып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кандай кылабыз, эмне кылабыз деген иштерди аткарса жакшы болот. Ошондой эле ал жерде штат жетишпейт, миллиондогон мигранттарыбыз жүрөт, ошол жерде болгону үч юрист бар экен. Бир кошумча штаттарды ачып берип, эми мындай тез, ыкчам аракеттерди кылса болот да. Бул жактан кошумча штаттарды берип туруп, ошол эле бизге азыр эң керектүү болгон юристтер деп атат. Юристтерди бул жактан жөнөтүп, ошол юристтер өздөрүнүн кеңештерин берсе, аларга кыйла жеңил болмок да. Ошону бир протоколдук тапшырма берип койсоңуз, Алмазбек.